Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Морнинг автоунаасын тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Эгер кызыккандар болсо, жазсаңыздар болот. Так, бул Морнингибиз, бисмилла дегенде, акчасынан баштайлы. Кореядагы акчасы 5200 доллар. 5200 долларга 2020га 21-жылкы Морнинг, апапакай болгон, алмашкан деталдары жок жана краска болгон жери жок, таза Морнинг алсаңыз болот. Так, бул Морнингибиз Кыргызстанга барып турушу экспресс доставка менен 20 күндүн тегерегинде жетип калат. 8400 доллар болуп калат экен да, плюс минус 8400, номер сомерлери менен, жол акысы, растаможка, бүт баардыгы. Эми машинабызды бир сыйра тааныштыралы сиздерге. Бисмилла деп ачканда, достор, орундуктар жөнөкөй эле, тряпочный эле, электропакет, бүт баардыгы, арткы айнектери дагы, 2027-ай. Так, бир объем бензин. Бисмилла деп олтурганда, жөнөкөй эле руль, достор. Так, 69 000 пробег, оригинал 70 000 да. Эми 69 000. Бул жакта эчтекеси жок, монитор да жок, жөнөкөй эле Морнинг. Смарт ключу бар жана жөнөкөй эле ключтө от алат. Мотор, коробка жакшы, достор. Парктроник бар. Так, ички абалы жакшы, таза, кирдеп кеткен эмес дегендей, алмашкан эмес, краскасы таза. Ушундай могул жеринде кичине ушундай жери бар экен, муну фен менен өзүңүздөр карап койсоңуздар болот. Могулар жаңы эле сыйрылгандай да, пакеттери турат. Ушул, достор, сиздерге. Бензин бак, бул жерде бензин. Машинада моундай краска кичине кичине көчкөн жерлери бар да, болгону ушул. Так, запасканын орду турат, насостору турат, достор. Өзүнүн оригинал заводской насостору ушул жерде өзү менен кошо. Так, видеорегистратор, тилекке каршы, алып коюптур. Могул жерде зарядный немеси турат видеорегистратордун. Стоптору бүтүн, сынган жерлери жок, бүтүн жакшы. Калпактар, дөңгөлөктөр бир 70 проценттей бар экен. Ички абалдары бүт баардыгы жакшы. Могул жеринде кичине ушундай жери бар экен, буларды фен менен өзүңүздөр жасап алсаңыздар болот. Так, ушундай Морнинг автоунаасы бар бизде. Алам дегендер байланышка чыгыңыздар. Калпактар дагы оригинал калпактардан. Могу жерлери кичине кичине кырып алыптыр да, могу жерлеринчи ошол. Так, эми асты жактан эмне кемчиликтер бар? Могул жеринде ушул жери бар экен, достор, сынып калыптыр да, могул жери кичине кырып алыптыр, болгону ушул экен. Калган жактары жакшы. Мотор иштеп турат, достор, сонун болуп, эч кандай буралган эмес, алмашкан эмес, бир объем. Ушундай, достор. Краскасын бир сыйра видеодон эле текшерип берели. Бисмилла деп экиден экиден коюп кетем. 81, 81 таза, 95, 90 таза, 94, 88 таза, 104, 104 таза, 83, 92 таза. Стойкалар 102, 86 таза. Так, 86, 108 таза, 97, 94 таза, 98, 90 таза, 94, 99 таза. Стойкалар 88, 81 таза, 82, 85 таза, 76, 82 таза, 79, 90 таза, достор. Ушундай. Эгер кызыккандар болсо, жазыңыздар. Сиздерди ушул Морнинг күтөт. Салам алейкум.